Жергесинде ошол булактын биринчилиги болду деп, татынакай деңгээли жогору деңгээлде өтүп. Финалдык беттеш 21-март, үчүнчү, төртүнчү орунда болуп жаткан беттеш болуп атат. Кара Суу курамасы менен Кара Кулжа курамасынын күчтүү оюнчулары 3-4кө кездешет. Эсиңизге сала кетсек, кечээ Кара Суу 19, 20, 19-у күнү Өзгөн командасына, Өзгөн шаар командасына жеңилген. Ал эми Кара Кулжа Өзгөн шаар командасына жеңилип, Өзгөн командасына 3-4кө 21-март күнү, майрам күнү кездешип жатышат. Ак Жол баштаган Кара Суу командасынын курамасы учурашууга келе жатат. Бул жакта Кара Кулжа командасы, Мурастанбек Султан уулу баштаган курам сол тарапта, Ак Жол баштаган команда оң тарапта. Өтө чыңалган катуу оюн болот. Андыктан биз менен болуңуздар, каналдан алыстабай. Лайк басканды унутпайбыз, комментарий жазып, подписка кылыңыздар. Кыргыз спорттун чогуу өнүктүрөйлү. О, жактан чыгып атат, бирок. Кара Кулжа. Аллардын бирөөсүн үстөн берип студияга. Үстөн берип турула. Кызыл формачан Кара Суу. О, жакта туруп атат. Омин, балдарга жаныңыздар ийгилик каалап өтө каны. Омин. Жакшы оюн көрсөтсөңүздөр, бири-бириңерди сыйлап жана Тынч. Жакшы оюн көргөзүңүздөр. Эки команда тең мыкты. Эле 4 Ошентип, урматтуу көрөрмандар, мына биздин Нооруз майрамына арналган мелдешибиздин соңуна да чыгып калдык. Акыркы эки оюнубуз бар. 16-марттан баштап өзүбүздүн Баткен, Ош, Жалал Абад областтарынан жана Ош шаарынан 18 команда кызыктуу мелдешке өткөрүп, төрт күчтүү командабыз финалга чыкты. Ал учурда кичи финал, бул биздин Кара Суу жана Кара Кулжа командалары силердин алдыңарда беттешет. Мен эми балдар менен тааныштырып берейин. Кара Суу командасында Кылыч уулу Ак Жол, Биримберди уулу Бек болсун, Кубаныч уулу Тимурлан. Кое беребиз азыр. Бул жердеги балдар келе эле баштайын. Жардам жакшылап, атты чапкылап бир жерде тура бербей. Улак кайсы тарапта болсо, ошол жака жакындап барыңыздар. Ортодогу ал жакта эки команда өзүнүн ордунан жылбай турсун. Жапакеев Женали, Толкун, Жапакеев Бактияр, Самонов Санжар, Омонов Манас, Абдинияз уулу Истанчик, Аракбай уулу Жолболду, Юнус уулу Бекназар, Камалидин уулу Ильяс, Бегали. Оюн башталды. Мына ошентип биринчи тайм башталды. Кара Суу командасы жерден улакты алды. Айда, өзүң айда, өзүң айда, Бекболсын! Өзүң айда, өзүң! Өзүң отуруңуз, кеттик! Кеттик, айда! Кичине жыл болду. Тостой, жаркын, эй! Тос! Кара Суу командасында. Өйдө көтөрүлгөн азыр эми биздин Кара Суу командасы чабуулга чыгып атат, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бул команда кечээ күнү жарым финалда кызыктуу оюнда күч кулатпай, бул аркылуу гана жеңишти алдырып жиберди. Болбосо финалга татыктуу команда болчу экөө тең эле. Аут. Эми ал Кудайдын буйругу маңдайга жазылган, таш пешенеге жазылганын көрдүк. Эми бул лотерея да, булит деген лотерея болуп калды. Команда кечээ утулган жок. Жарым финалда. Лотерея аркылуу эле жеңишти Өзгөн командасы шаары утуп кетти да. Эми биз жанагы командаларды тааныштыра берели. Кара Кулжа командасы Бексултан уулу Нурастан, Эрмекбаев Жаныш экинчи номерде, Мамарасул уулу Жаныш үчүнчү, Мамат Муса уулу Муку төртүнчү, бешинчи Замирбек уулу Улук, Райымбек уулу Алтынбек алтынчы номерде, Сагынали уулу Садымбек жетинчи, сегизинчи Икрам уулу Динмухаммед, Икрам уулу Динмухаммед, Медербек уулу Элдияр тогуз, Аматов Бекназар, Сапарбаев Сункар, Алтынбек уулу Алишер. Ортодон Бекназар алды. Аматов Бекназар 10-катардагы сан менен Сусамыр аттуу атты. Жекеме жекеде азыр пассаж чыгып берүүгө даярданып жатат. Убакытты ийгиликтүү ашырса, азыр буюрса гол болот. Ошентип жекеме жеке азыр эми Кара Кулжада улак 10-номерибиз бул Бека Турбаев, Бекназар. Бекназар өзүнүн минген аты Сусамыр деген аргымак менен алды. Өзү күйдө турат. Бекназар, о, чирек адам келди дагы 1000 сом көтөрүп. Ала. Биринчи улагына. Ар бир улакка 1000 сомдон деп атат. Кудай сактайбы, жерде аман кылабызбы? Канча улак түшүп кетер экен? Жакшылап чамдагыла, улагыңар түшпөсө бүт судьяда калат акчанын баары. Аны билесиңер, эрежеси бар, 10% судьялардыкы, улактай калганга түшпөй калса, ошо коюлган акчалар дагы судьяларга калат. Кийин барып анан ошо чай ичебиз судьялар. Кийин бар дейт. Ошентип улак кызуу башталды, урматтуу көргөн. Ажайып аба ырайы карагыла, Чөлөйкөндөгү ат майданыбыз эң кооз, эң сүйүктүү ат майданга айланды. Динмухаммедтен улак. Атайын дагы Бишкектен келген сайынчы. Ана шанс. Ат майданы көрүш келе мына азыр эми улак кызуу. Жакшы эле аракет бар, эч нерсе эмес. Эч нерсе эмес. Акжал токтосун эми акжалды кырмак болду. Динмухаммеддин аты өз жыгылып калды. Азаматтык мыкты болчудай болду. Утмалардын баары тең. Арыстан Бексултан уулунда экен улак. Урушулуп бараткандай, кайра эшиктен баары тең. Сол канаттан чаап берип, сол кол менен ыргытып эле улактын салмагын билесиңер, 32-35 килограмм болуш керек эреже боюнча. Аны жөнөкөй эле бала көтөрүп ыргыта албайт. Азыр эми улак кайрадан аутка чыгып кеттик. Чабууда Кара Кулжалык жигиттер. Жана да айтып кеттим, бул команданын төртөө тең финалга ойной турган командалар болчу, бири-бирине тең экен. Анан да айтарым, деңгээли жанагы биздин Чолпон Атада өтүп аткан жогорку лигадагы, биринчи лигада 21 командабы ойноп атат. Ошолордон кем калбайт. Алардан күчтүү командалар бар экен. Мына мен бул жерде акыркы 10-15 жылдан бери жүрөм, балдарды кичинекейинен бери чогуу улак өткөрүп. Чүйдөн келип, с удовольствием келем. Ушу балдардын деңгээли бизде чүйдөгү командалардан эч айырмасы жок. Кудай буюрса, чоң мелдештерди спорт комитетке баарыбыз дагы айтабыз. Ош келгесин өткөрсөк, эч уят кылбайбыз. Стадионубуз жаңырап, сонун ипподромубуз калган. Азамат Кара Суу командасы улакты алды. Кеткенде Кара Суу! Айралларды карагылачы, аттары да мучу ойноп калганда чыркай эле атат, ойноп баратканыбыз мына. Жерге таштап коюп, кайта ийип алып, ушундай каскадер балдар бар. Мына. Аутка чыкты. 0-0 эсеп ачыла элек. Өтө мыкты таймаш болуп атат. Үчүнчү орунга болуп аткан таймаш. Жекеме жеке. Ошентип ортого коелук. Бекболсун жакшы эле алып келди эле улакты кайрадан эңиш керек болуп калдым. Бирок Кара Суунун, Кара Кулжанын кайгазанына жакындап калдык. Оюн талаасын билесиздер, урматтуу көрөрмандар, жаңы келген меймандар болсо, узундугу 200 метр болгон оюн талаасы бар, туурасы бизде 60 метр болуш керек. Негизи кийин 70 кылып атабыз. Кар болуп калды биздин күлүктөрдү азаматтарга мурда баштаганда 60 менен баштаганбыз. Азыр эми Азамат Бекназар алды. Кошулуп калды. Оюндун жүрүшүн байкап атасыздар. 1000 сом деп атат биздин жукубуз, ошо 1000 сом азырынча. Кара Кулжаныкы. Тилек атабыз келди. Бекназар. Бекназар, мына айтып атам, эң мыкты оюнчулардан болуп өсүп келаткан жаш балабыз. Көз тийбес, кичинекейинен баштап, 14 жашынан баштап мен билген чогуу жүрөбүз. Чымкентке барабыз экөөбүз, аякта болбосун ат жетелеп жүргөн бала болчу. «Рассвет» командасында жана Еламан деген Ынтымакта ойноп атпайбы, Чүйдүн баласы, ошол экөө, Аалы деген үчөө ат жетелеп, «Рассвет» командасы менен биздин Ош жергесине келип, баягы Оштун биринчилигинде жана «Көлдүк» командасы ойногондо, «Рассвет» келип ойночу эле, ошол жерде Айда! өсүп өнүгүп, Рустам Тыналиевдин артынан, Фархаттын, жанагы Кубантайлардын артынан жүрүп, ушул бала ушундай деңгээлге жетип, эң мыкты оюнчулар. Жап! Улакты алды каракулжактар, чапкыла! Эч эмесе, карагылачы, оюн талаасын карагыла, ажайып, эмне бир керемет оюн талаасы, аба ырайын карагыла, керемет болуп турат го. Өзүбүздүн ордолуу Ош жергесинде, Бишкекте күн жаап атат дейт. Мен үйгө чалсам, азыр Бишкекте тегерегинде күн жаап атат дейт, Ошто эле калдап атат, мени келбей эле кой деп. 0-0. Өзгөндө канча болду? Мына көрдүңөрбү, ушул жерде, биздин Төлөкөн айылында гана жер кургак дейт, балдар улак ойногонго. Калган жерде кар жаап, күн жаап атат. Чолпон Атада дагы самал болуп керек, албетте, кар жаабаса дагы күн жаап турат. Өзүңөр ал жерде, ал жакта дагы күн финалдык оюндар билесиңер. Мына өзүбүздүн финалыбыз бул. Баткен, Жалал Абад шаарынан, областтан балдар экиден команда келди. Баткенден эки команда, Кара Кулжадан эки команда, Өзгөндөн жети командабыз, беш команда. Кудайдын кудагы сүйүнсүн. Арабан району, мына эки команда деп, абдан көптөн бери ойнобой жүргөн Арабан менен Кара Суу. Учурдагы Кара Суу областтын чемпиону, айтмакчы, дагы жолу эскертип коеюн. Аз жакын бизге. Ол кызыл формача, кара кызыл форма түстөгү форма, бул Ош областынын чемпиондору. Кандай болгондо дагы жылдын аягына чейин бул команда областтын биринчилигинде чемпион болгондугу айтылып келе берет. Быйыл дагы, азыр дагы Нооруз майрамында байгелүү орунга татыктуу болуп атат. Үчүнчү орунга, төртүнчү командалар. Азыр эми чабылда Кара Кулжа командасы өнөктөрдүн жардамы керек, үйдөгү иштелип чыккан ойдон план коюлган болсо керек. Кандай учурда кайгызанын жанына барып экөөлөп салабызбы, двойка деп коет булар. Парный запрос деп жүрөт. Мына могул жерде, мына баратат жана айтылган. Мына көрдүңөрбү? Двойка десем эсте коет. 1-0 Кара Кулжа Эсеп командасы. ачылды, 1-0. Оюндун Азамат Бекназар биринчи голду салды. Сабап алсаң, сабасаң билет. Азыр оюн бүтөт ана. Сабай бересиң. Алтынбек, ал! 10-минутта. Айда, айда! Эмне кабыл керек? Ооба, бери уруш келет. Эмне кайда? Финалдык оюндарда келип атат. Кечээ көрмандар бүт айылдагы уюнун баарын тең, малдын баарын жайлап, эртең менен кечки кошо саат салгыла Ал алча жер. деп айтышпадым беле, эл анан тең кулак көргүлө деп. Жакшы забор бар экен. Жеке Билет, ана Бекболсун менен баягы эле, ооба, биздин 12-номерде. Арма. Самат, Кара Суу командасы улакты алды ортодон. Мына эми мүмкүнчүлүк Кара Суу командасына түзүлдү. Анан могул жерде биздин могу блогер балдар, ютубка тартып аткан жигиттер, кийин өзүңөр комментарий берип коюп атасыңарбы ютубка? Балдар суранып атат. Ютубка коюп, жөн эле сүрөтүңөргө сүйлөп айтып турсаңар, рахмат. Азамат жигиттер, мына мындай биздин улуттук оюнду сүйгөн жигиттерибиз бар, блогерлер. Бизде коллегаларым экен, өзүмдүн спорт журналисттер, биз чоң коллегабыз. Бизде Чолпон Атада 30дай бала бар, кечээ күнү чоң чогулуш болуп, Шоро фирмасы биздин негизги демөөрчү болду федерацияда. Ооба. Кана эмесе, жигиттер, көрсөткүлө өнөрүңөрдү. 12-номер менен Ортодон алат. 11-номерде Неймар менен Кара Суу командасы өздөрүнүн тайказанын жанында Алишерди айдап чыгып турса, Азамат Ай, кой берди. Кара Суу командасына мүмкүнчүлүк бар. Акырын акырын айланайын. Ой, Ана защита. Защита. Неймар техникалык кайра бир эле ошол жерден. Кой бер. Кайра. Резкий, резкий, резкий. Ай, Азамат! Азамат ошентип Кара Суу командасынын мүмкүнчүлүк түзүлүп. Ай, Азамат! 1-1 эсеп сандары. Өтө кол салып. Кара Суу командасы эсепти теңеди биринчи таймда. Неймар деп. Өзү да Неймар деп билген аты. Эки кулактын кезегинде Мбаппеде, андан кийин Ди Марияда. Ошол 2-0. 1-1. 1-1. 1-1 болду. 1-1 болду, э? Азаматта. Алтынбек. Айда, айда. Айда! Ермұхаммед. Ақырын, ақырын, ақырын абайлалы жер тайғалақ болып атат. Ай, жигит. Бул 8-номер Икарди Жуба, Икарди. Бул дагы Икарди. Ди Мария бар, аякта Мбаппе бар дегендей. Булак жерде азаматтар ай алды. Алды Бактияр. Жабакей Бактияр. Ай узакта гол. Мына кетти Мбаппе. Бактияр Жабакеев. Талас. Ой, пулик болот атпай өзүнчө да. Кана, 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 баратат, баратат, баратат. Опа! Азамат 2-1. 1. Вай, азаматтар, мына ошончудан кийин карагылачы, оюндун жүрүшүнө аба ырайын атайын силер үчүн. Бактияр Жабакеев. Жабакеев, Бактияр. Өтө мыкты салым Азамат. Көрдүңүздөрбү кандай кызыктуу учур болуп атат, ай азаматтар. Мындай балдардын оюнуна баарыбыз таң берип, барып отурабыз, жер жазып отурабыз. Эки командага чече кийип тургула. Ушул лүп быжык алды. Дагы эле баягы эле Икарди. Команда бул Кара Кулжа турбайбы? Кара Кулжанын балары, ой. Ай. Жерде ал, ал, ал. Чыгарбайбы? Ой, ой, булар. Көйгөт менен кетти. Санжар Салманов. Оңдон алып. Мына, ой, ой. Олтпа, айда. Ойнот, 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 ойнот. Олтпа, айда. Санжар, Санжар турбайбы? Жигиттин бири Санжар өткөрүп берди дагы. Неймарга өткөрүп берди. Ай, карагылачы, аттардын, ай, түбүрчү карагылачы, чабуу болуп керек, таза болуш керек. Карагылачы, кандай кызыктуу, кандай сонун көрүнүш. Оюн талаасында эки команда ойноп атат. Мына бүгүнкү биздин милиция кызматкерлерине тартип сактоочуларга чоң рахмат. Ой, жигиттер, кара тайказан жанды эмне болду? Жагы эле Неймар жакындап. Кара Кулжанын балдары экинчи номерди Мамарас уулу Жаныш Палбан. Жаныш. Айда! Айда! Ондар күлүктөрдү карагылачы, бирде бирде төмөн, бирде жогору жүрөрүм дейт. Чабуулдар болду, жанына жеттик, Кудай буйруса. Баягы эле Неймар болуп жүрөт. 7-номер бул Сабырбек. Ортам такымга. Э, кире, бирок, э. Ай, ай, ай. Ай, жылып кеттиби, илип кеттиби, тайказандан кирип атат, бала бир. Көтөр! Жанымды кашайт. Азаматтар, ай, Кара Кулжанын эсепти теңеди. 3-2 Кара Суунун пайдасында азырынча. 2. Номерин айтып койчу, ортодо. 2-2. 2-2 болду. 2-2 болду. Ошентип номерин айтып койсо болобу, Жыргал? Ким айтып? 2-2 жазып коебуз болсо дагы. Интернет кыса салбайсың, кетти го. Тилек мырзанын ар бир улагынан 2000 сом кетти, ар бир улагынан 1000 сом деп аткан. Бактиярды карайын. Тимуил, Тимуил. Көтөрүлдү кайрадан дагы, айба. Жердин жагынан карап, просто подчитаю. Просто 7-2, 12, экинчи номерде бул. Бек болсун. 8-минутта бүтүп атат. 8-минутта бүтүп атат, урматтуу көрөрмандар. Көргөн кызыктуу оюн болсо, карагылачы, кандай таза. Оюн талаасында эки эле команда гана, ушулар ыйык жерде эки эле командага мүмкүнчүлүк берилет. Ушулар ээлик. 18-минутта бүтүп атат, 2-2 биринчи таймда. Билесиңер, бүгүн 3 таймдан ойнойбуз. Эреже боюнча залды кабыл алынган эреже 1996 жылы Болот Төлөбиевич ага улуу, гениалдуу кинорежиссер. Будан муну эки тайм ойлоп тапкан. Болот гениал. Деңгээлде көп бөлүктөр кирип атат. Көтөр! Молодец. Кызыл Кара-Кулжабы? Атты кичине жүргүзбөй. 19-минутта. Жеке. Алтынбекке чыгар. Биринчи таймдын акыркы бөлүгү, оюн 3 таймдан турат, 20 минуттан. Азыр Бекназар ортодон улакты алды. Кара-Кулжа командасы. Азамат. Команда лотерея аркылуу гана жеңилди да. Болбосо финалга чыга турган командалар экен, экөө финалда биринчи, экинчи орунга 12 жерге түшүп калды. Командалар төртөө, үчтөө тең экен да. Бул жолу 3-4 ойноп атат. Эртең финалга ойноп калат мүмкүн. Ушу балдарга ден соолук берсин, күч кубат берсин, дайым ойноп. Улак ортодо. Өнүктүрүп берели. Эң! Айда! Пас! Аут. Аутка чыкты. Аут, аут. Акыркы 25 секунд. Акыркы 25 секунд биринчи таймдын аягы. Бекназар, Сусамыр менен Бекназар. Анан айтпаса алып кетчи. Өзү менен айт. Эмне? Бекназар айда! 4, 3, 2. Биринчи тайм бүттү. 2-2 эсебинде Кара-Кулжа биринчи командасы жана Кара-Суу биринчи командасы. Мына балдарыбыз жакшынакай оюн көрсөттү, көрдүңүзбү? Дегенде эле экинчи тайм башталды. Кара-Суу командасы сол тарапка салат, Кара-Кулжа командасы оң тарапка салат. Экинчи таймды баштады, урматтуу көрөрмандар. 2-2. Балдардын баштың. Карагылачы, көрдүңөрбү жигиттер, урматтуу көрөрмандар, ушул биздин трибунага отуруп алып эле көрсөк кандай көрүнөт, жакшы болуп атат. Таза эки эле команда ойноп атат, карагылачы кандай. Анан ошол ар жагына өтүп алат балдардын баардыгы. Эмне бар жакта билбейм. Мына бүгүнкү тартип болсо дайым ушундай кылып ойноп түшкүлө. Эми ыйык жерде эки эле команда ойносун да, командалар ойноп аткандан кийин биз мындай эле отуралып, жөн эле күйүп, эки командага бирдей балдардын чеберчилигине таң берип баалап, ыраазы болуп, жер жазып отурсак, андан башка эмне кереги бар? Баарыбыз судья, анан кийин тренер болуп өтүп алабыз, акыл айтып. Мына баарыбызга жеңил болду, башыбызга жок бирибиз үчүн. Биздин милиция кызматкерлерибиз да жагы оңой. Ошентип улак көтөрүлдү кайрадан эми Кара-Суу. Кара-Суунун балдары жана да айтып кетти, команданын капитаны Акжолбу. Акжол. Азамат мыкты коргонуу Кара-Кулжа. Командасынын коргонуусу мыкты. Турду балдарыбыз. Эми ал жерде Бекназар кубалап барган ат менен биздин Кара Кулжанын жигиттери, Алтынбек жүрөт ал жерде. Алтынбек менен Жаныс бар. Айгазанын тосуп аткандардын арасында 12-номерде Алишер деген балабыз турат. Улакчылардын баардыгы тең мына. Улакты салдырган жок. Ак жол жакшы эле барды эле болбой. Жекеме жекеден башталат. Оюн улак жерден көтөрүлгөн жок. Ак жол команданын капитаны. Кызыктуу оюнда көрдүңөр, эки жолу жанагындай эме болуп аткан. Мындай кармак керек. Брейк боюнча ход теннисте баягы больше меньше болуп. Жекеме жеке. Ким 12де? 12ни карап. 10-номерде Кара Кулжадан Бекназар. Ак жол командасында улица салганда эле команда утуп кетмек. Эң мыкты оюнчу, чебери, жетекчи, тажрыйбалуу оюнчу Ак жол. Бегалиев Жоомарт, Кара Суу. Кандай деле биздин футболдо Жекеме жеке чыккан экен. Вика деген, Сократ, Баджо деген атактуу футбол жулдуздары 11 метрден киргизе албай калгандарын билесиң. Сабырбек кирет. Өздөрү чечишет кандай болот азыр. Оюндун жүрүшүнө карап кимди киргизет, кимди коет. Ой, эсеп сандары 2-2. 1000 сом. Арыстан мырза, биздин Ош область спорт комитетинин жетекчиси Арыстан мырза Кара Сууга 1000 сом. Азыркы улаңар Айказанга түшсө. Бекназар жерден улакты алды. 1000 сом дейт. Жоомарт. Алды эми Бекназар да. Кара Кулжанын жигиттери Тилек байкеңиздин аргы улагына жаткан, аны билбейм эмне болот. Айказанга жетип калды Бекназар. Өнөктөрдүн жардамы керек, аны үчөө кубалап жүрөт, үчөө. Бекназар жана айтып кетти Чап! Өзү Кара Кулжа өрөөнүндө. Ай, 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 ай. Улак Кара Суу командасынын. Мен Антонов айылында атактуу Рассет деген команданы жанында жүрүп, таалим тарбия алган бала. Улак бар. Оюн жүрүп жатат. Бар. Мына ат Улак жакшылап басып алыш керек. Агалардын артынан жүрүп, улактар. Кара Суунун аттары Күлүк. Сокулук командасында, Жаш командасында ойногон, Султан Рассет ойногон. Чап эми! Чап! Жеткенесе. Жаныш окшойт. Дагы жакын жетти. Эмне болор экен? Өтө мыкты салым болду эле, кап Тайказандын башынан алып кетти. Кара Суу командасы коргонуусу өтө жогорку деңгээлде жүрүп жатат. Тайказандын кыры бар, билесиңер, жана ошол эле жанды кашайт да бир. Жанды кашайт дейт го. Өтө мыкты Азамат экинчи номердеги бизде Жаныш танка менен тартып атат. Давление болобуз дейт го балдар. Албетте, мына. Кара Суу командасы чабуулда. Азамат. Аут кайда, аутка? Азамат. Балдар ташака оюн курт көрсөтүп атат. Мына Жер кетиштүү улак. Жок, ошол жерге отуруп алып, эрежени бузуп атат, судьяны уруп атат, илдеп төгүп атат. Тынч оюн болуп атат. Өзүнчө акырын ойной берет. Жерде. Экинчи таймдын бешинчи минутасы жүрүп жатат. Улак жерде. Өткөрсөк болот экен да, баары эч ким барбай эле. Мына милиция кызматкерлерин жеңил. Эки жак коюш керек экен, кулап болду. Финал бир сааттан кийин башталат. Аут кайда, аутка? Аут, Азамат. Кара Кулжа командасы аутка сүрүп чыкты. Биринчи таймда эсеп сандары 1-1, 2-2 болгон. Экинчи таймда дагы бир гол жаралмак, бирок тилекке каршы Бүгүнкү майрамда 2-2 боюнча турат. Программабызды айтып коелу. 2-2. Бул оюндан кийин ат оюндары, ат чабыш оюндары башталат. Мунан чабыш. Мындан кийин ат чабыш болот экен, анан кийин финал болот экен түштөн кийин. Аламан ат чабыш, э? Андан кийин биздин көк боюнча негизги финалдык оюнубуз, биринчи, экинчи орунга. Азамат эки жактын оюнчулары Молодец, көтөр эми. көрсөтүп жатышат. Бекназар 10-катардагы саны менен Сусамыр деген ат менен жекеме жекеде. Нар жакта ким экен экиде? Кара Сууда Бекболот болуш керек. Бекболсун, то есть. Бекболсун да? Бекболсун экен. Бекболсун. Экинчи катардагы саны менен Бекболсун да. Жекеме жеке улак болсо Бер, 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 бер. Улакты чыгарып берүү, ашырып берүү ийгиликтүү. Бурем атты, айдай. Бур. Акжол Тимур. Тим Мухаммед 8-чи катардагы Кара-Кулжа командасынын оюнчусу. Гүлсары менен. Гүлсары менен. Тим Мухаммед дейт. Азамат бир айлантып келиш керек. Өтө мыкты коргонуп жатат Кара-Суу командасы дагы. Айда, айда. Азамат мына ачылды. Азамат. Азамат. Жок. Кара-Суунун балдары кайгазанды кайтарып турган. Үчүнчү номердеги. Толкун турбайбы? Толкун бар экен. Толкун 3-чү номерде. Тарт, чыгарды. Ал. Ал. 2-2 эсебинде. Ортодо ким боковой? Сен жакыныраак кел, телефонду ташта, жакыныраак. Улак кайда ушундай басып. Алыстан мейле пауз деп. Боковойду урушуп атат. Жекеме жеке болот азыр. Ортого эмес, аны жакта отурбайбы? Көрмөндөр, ол жерде семизге чагып атпайсыңар, мороженое жеп атасыңар, кагаттарды таштабай акыры, пакетке салып, анан кийин жанагы таштап салган урналарга салып койсоңор, о балдардын, кызматкер жумушчулардын мээнетин жебей сыйлайлык, урматтап, ушул жерде иштеген ипподром карачы кандай таза алып жүрүшөт. Семичкеңерди таштабай пакетке салгыла. Ой, кичинекей жигиттер, балдар. Кечеги улагым. Айтып койгула, семичкеңерди пакетке салгыла. Башка окшойт. Ар союлда бир улак. Бул жердеги ипподромдун кызматкерлеринин мээнетин сыйлайлык иш аракетине. Күндө эле 3 улак коюлду. Таза болсун. Ортодо жекеме жеке башталат. Ак жол кылыч. Ак жол. Жекеме жеке. Ак жол менен Бекназар чыкты. Улак менен. Бекназар экөө ортодо. Канча алдың? Экинчи тайм бүтүшүнө. Экинчи тайм бүтүшүнө 10 мүнөт алар. Улуу кылып жаккыла. Бекназар Суусамыр менен Ак жол эмесин экен аты чыккан карачы. Атын жазып. Дулдул. Дулдул болушу мүмкүн. Главный болуп турат. Жок. Улак жерде. Ошентип биздин оюнубузда Чайкашка дейт. А? Чайкашка. Чайкашка дейт. Ак жолдун атынын аты жөнү экен. Чайкашка менен 10-минутта бүтүп атат. Суусамырдын тиреши 2-2 боюнча 10-минутта жүрүп жатат экинчи таймда. Көкчөнү минген экен Нурастан, а? Молодец. Күлүк, а? Бекназар ар бир улакты текке кетирбей алып жатат. Саламат. Такымга басты Бекназар. Азыр оң тарап, ой, сол тарап, оң тарапка салыш керек. Ашырып берүү ыкмасын кимге ашырып берүүнү көздөп жатат. Номер 1 Ак жол, капитан команда Кара-Суу. Бул жакта Нурастан Көкчөн минип чыккан экен. Көк аттан ажыраба дейт. Эки бала эмне болуп атат? Бекназар ойногум келбей атат. Булитке жеткире көрбөй уч керек. Өдөйдөгүлө, өткөн күнү болбосун. Жаман. Жок. Азамат Бекназар чийинден чыкты. Баарыбызды алдады. Нурастанга ашырып берди. Нурастан Көкчө менен. Үчтө бурулуп алып анан. Азамат. Чыгып алгын. Азамат өтүп кетти. Алты, жети. Азамат бир айланып бериш керек. Чап! Көк менен дагы да чабуулда Кара-Кулжанын жигиттери. Азамат. Ай! Улак жерге түштү. Жакшы күнү алган экен Кара-Суунун балдары, улак жерге түштү. Азамат мыкты. Эми көтөрүлдү кайрадан. Ай, кой берди го дейм мына бул жигит. Эмнеси болсо дагы бир карап тургула, биз тараптан азыркы байкасам бир айланып алып, бирок аттын ылдамдыгын көрөлү, ак жол. Оңдонуп иштенип алайын деп. Мессиге келейин деди, Мессиге жеткирейин деп атат. Ал жерде Кара-Кулжанын баласы бар, тосуп аткан Неймарга. Неймар. Акжалды крест кармай бер, Муко. Акжалды крест кармаган. Ак жолду экен улак, ак жол ашырып берди. Эми сырттады. Ай, эми абайлагыла, эми карап тургула. Азамат күлүк аттар, Кара-Суунун аттары күлүк. Өтө мыкты чабуул болуп жатат. Опа! Азамат! 3-2 эсебинде. Кара-Суу командасы салым салды. Өтө мыкты салым Азамат. Балам. Мына жакка улак чабыш болуп атат. Кунан чабыш. 14-минутада Неймар качты. Алдынан чыксаң жана тезирээк. Кармалды. 3-2 эсебинде Кара-Суунун пайдасына азыр. 3-2. Момундай аттады. Экинчи таймдын 13-минутасы. Мына бизде Месси, Пеле, Зидан дегендерди жалаң кыргыздын балдары гана билет. Азамат Кара-Кулжа жерден аракет кылып жатат. Жабакеев улакка жеңилүү аракетин көрүп жатат азыр. Бул жерде Кара-Суу командасы кызыл кара формада турбат. Эмне иш керек? Баштан киресиң. Жабакеев алды улакты. Азамат сага чыгарды. 2-3 эсебинде Кара-Суунун пайдасына. Жабакеев Бактияр, мына биздин белгилүү оюнчубуз Бактияр деген жигит, мына 5-номерде ак каскачан. 3-2. Кара. Эки жерде бир улак таштай эми. Суу. Курама командасы алдында. Экинчи тайм жүрүп жатат. Эсеп сандары 3-2 Кара-Суунун пайдасына. Кара-Суу азыр сол тарапка таштайт. Бекназар менен Кара-Суу менен Кара-Кулжа ойноп атат. Ушундай болуп калдыбы? Оюн 3 таймдан турат. Жүрбөй эле го, эмне кылат? Поворот кылбайсыңбы? Өзү поворот кылыш керек эле. Болбой атат да. Бекназар улакты алды. Айдай! Кара-Суу командасы өтө мыкты защита көргөзүп жатышат. Коргонуу кайра аутка чыгарды. Аут. Аут. Мына калысты карап атабыз. Капталдагы калыс желегин көрдүк. Демек аут. Желек көтөрүлгөндөн кийин аут деп түшүндүк. Ага чейин шашпай айтпай турдук. Туура эмес айтып алдык дагы. 3-2. 3-2 Арстан мырзанын 1000 сому кетти Кара-Суу районуна. Чекеме чеке башталды. Кыйкырык, кычкырык менен. Чеберчилигин Баалап, кубаттап, куттап, балдарга ыраазычылык билдирип коеюн. Молодец. Бекназар дагы жерден убакыт алды. Колун кошо баса бер. Эч ала албайт да кетип. Айбек мырза Кара Суу командасына. Кара Кулжага командасы силерге, Айбек мырза силерге 1000 сом деп атат, айырып кулагыңардан. Эмен колдоп коеюн сиздерди бияк. Азамат Бекназар өзү айдамак болду. Күйүп пышып атат. Жакшы ойноп атасыңар деп, силерди кубаттап, колдоп турайын. Рахмат ошолор чеберчилигине, өнөрлүгүнө бизге келип менен майрам тартып. Аутка дагы чыгарды. Аттарыңызга сизге чоң рахмат айтып атат Кара Суунун жетекчиси. Шахтарда бияктан мындай демөөчүлөргө. Счет 3-2, Кара Суунун пайдасына. Экинчи тайм жүрүп жатат. Дагы бир тайм бар. 20 мүнөт алга, азыр 17-мүнөт болуп калды экинчи таймдын. Түшүнгөн болот да. Ошон деп Аттар мырзанын 1000 сому Кара Сууга кетти. Айбек мырза Кара Кулжага 1000 сом коюп атат бул жерде. 1000 сом. Экинчи таймдын Тосунан кирип атат эми. Ошода шанс бар, жигиттер, айдайын. 18-мүнөтасы бүтүп атат. Молодец. 18-мүнөттө бүтүп атат. Бул Бекназар 1000 сом бар, 1000 сом. Бекназар улакты жерден алган экен, бирок аттын аласынан Кара Суу командасы тартып атат улакты. Экинчи катардагы Бекболсун. Айда, айда! Айда! Коргону өтө мыкты. Санжар тартып аткан экен. Кой бер. Аут. Аутка чыкты. Дагы бир мүмкүнчүлүк түзүлдү Кара Кулжага, себеби Кара Суу тайга саны жакын оюнга. Чекедеги чийинге 3-2 эсебинде Кара Суу командасынын пайдасына экинчи тайм жүрүп жатат. Финалдык беттеш, утканы 3, утулганы 4 орунду ээлейт. Аз мындан кийин кунан чабыш болот экен жарыштар. Андан кийин, анан түштөн кийин финалдык беттешке күбө болосуздар. Өзгөн шаары менен Өзгөн курамасы биринчи командасы ат салышат. 9-жеке 9дагы Элдияр Бойко менен чыккан экен жекеге. Акыркы 35 секунд калды. Акыркы 35 секунд. 3-2 счет. Эсеп сандары 3-2 эсебинде Кара Суунун пайдасына. Анан ошентип экинчи таймдын аягына жетти. 3-2 эсебинде Кара Суу алдыда. Азыр звонок болот. Коңгуроо. Ошону менен 2 4 3 2 1 топ. Экинчи тайм бүттү, урматтуу көрөрмандар. 3-2 астыда эми Кара Суу командасы кайрадан алдыга чыкты. Мына адегенде Кара Суу, анан Кара Кулжа алмак-салмак командалар улам алдыга чыгып атат. Оюн башталды. Үчүнчү тайм, чечүүчү тайм бул. Эсеп сандары 3-2 Кара Суунун пайдасына чечилген. Азыр Кара Кулжа сол жака, Кара Суу оң жака салат. Азамат коргону мыкты. Ак жол эңкейген экен. Алдың! Муку. Ортодон башталат жекеме жекеден. 1 минутта. Улак жерден көтөрүлбөсө, жекеме жекеден оюн башталат. Муку 4-тө. Муку жок экен азыр оюнда. 16, 17 минутта кетип атат малар. Эмне болду? Жекеме жекеде Элдияр чыккан экен, Медер уулу Элдияр 9 катардагы сан менен Кара-Суу эмеден. Кара-Кулжадан, Кара-Суудан Көтөр! Бекболсун. Молодец. Бекболсун чыккан экен. Азамат такымга басты. Айдай! Дагы эле мүмкүнчүлүк бар. Ур! Муку! Жаныш оюнга кирди. Азамат мейнеттер. Убакыттын ылай болушуна карабай, келип Аут бе? Жок. Азамат, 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 Азамат. Ай, Азамат! Молодец! Азамат улакты алып алды. Улак түшпөй калды. Айдай! Ай, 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 ай. Аутка сөйүп чыгарды. Да, мына камчынды болду. Далгазан оозуна түшүп калды эле. Азыр жаман соң салып болду, э? Кичине мындай түрткөнү бала сыйгаламайм койду да. Үчүнчү катардагы. Ошо төрт эки кылып эле. Жекеме жекеге. Бекболсун менен Улук чыккан экен. Самирбек уулу. Азамат. Эки командага тең. Аутка айдады. Азамат. Элдияр алган экен. Бирок аутка сүрүп чыгарды сүрмө топ. Ортого деди. 9-да Элдияр, Медер уулу Элдияр менен Бекболсун чыккан экен. Азамат 3-2 эсебинде Кара-Суунун пайдасына чечилип жатат. Ортодон мына ушуну ерлердин оюну десе болот. Аттын ортосунан тартып жатат эки оюнчу. Колун жулуп албагай эле улактын бутун. Үчүнчү таймдын 6 мүнөтү башталды. Чүдөй! Кетти, кетти, чүдөй бер! Чүдөй! Чүдөй кетти! Кара ачылбай калды. Азамат. Улакты алды Элдияр. Такымга басты Элдияр. Азамат. Убакытты алды. Ылдый, ылдый айда. Не болду? 2 гол болду. Карабыра уруп койду акыркы секундта, биле. 3-1 бу? 2-1. Айдай! Айда! Айдай! Кара-Кулжа командасына мүмкүнчүлүк пайда болду эле, бирок тайказанга жакындабады. Айда, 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 ошол айда. Кулак жерде. Бля, 3-1 уруп койду Кара-Бура, пиздец болду. Кайбир гол салды? Сала албай койду эле. Акыркы секундта. 3-1. Кара-Бура эмеге кетет болду эми. Биринчи лигага. Жаш күч кетет деп атты эле. Жаш күч калды. Жаш күч калды. Эмел урду. Мурас. Биринчи лигага кетет. Эмел Кара-Бура жок лигага. Эсеп сандары Кара-Суунун пайдасына ортодо жекеме-жеке башталат. Азыр Кара-Кулжага мүмкүнчүлүк болду, себеби тайказанга жакын көптөп барып салса болот. Минут барбы? Алтынбек, gitsene Altınbek, pasta. Altınbek. Bir gol салгыла. Көтөр. Ортодон алып атат. Бекназар ортодон алды. Көтөр Беки. Я бизден карагылачы. Карап, карап, өзү кечти. Финалда өзгөн 1 менен өзгөн 2 ойнойт. Айда, айда! Ай! Жүдө! Батпа, жак. Жүдө! Каталып койду. Аутка кетти. Аут. Онунчу минута болду. Үчүнчү таймдын чечүүчү тайм. Эгерде Кара-Кулжа бир гол салса, буллитке ойнулат. Экстра тайм берет 10 минут. Экстра тайм берди кече. Алгандар чамдагыла, чамдагыла. Кече 10 минут. Бара-бара тарып баратат, болгула. Төртүнчү раунд болуп кетеби? Көтөр, көтөр! Көтөр, молодец! Ортодон алуу бар. Бизге оңой көрүнгөн менен ал жакта өтө кыйын тирешүү болуп атат ортодо. Эсеп 3-2 Кара-Суунун пайдасына. Я кечке ошол түшүп атат. Ордон жиберсе керек болуп. Ey, bizden kara, bizden. Ач! Убакыт! Каракулжак 3дөй жүрөт го. А? Ортодон чыкпай. 3 ат калып калгандай жүрөт го. Айда, убакыт кетти. Убакытты карма, убакытты. Ортодон чыгуу аракетин кылып атат Бекназар. Чыкты чийинден. Да, ат чарчап калыптыр. Жерге түштү улак. Поледа жүрөт го эле. А? Ону поледа жүрөт. Чамдагыда чамдагы убакыт тарып баратат. 13-мүнөттө баратат, 13-мү. Чамдагыла сөзсүз. Каракулжа, чамдагыла. Чекеме жекеден кайра башталат. Чатташып калып турган жерге. Улак жер менен жер болуп калды. Өтө кыйын учур. Азыр 2-3 эсебинде Кара Суу командасынын пайдасына чечилип жатат. 8-чи катардагы ким экен кара? 8-де Кара Суу командасынын жекеме-жеке Бекназар Сусамыр менен 10-чу катардан. Канча? 8. Жазбай кетти. Эси Нияз уулу. Ана 8 деген жазуу бар. Бар экен. Абди Нияз уулу. Алты эртерак. Станчик. Станчик ортодо экен. Бекназар. Топчуга бер. Нары бери. Түшүрүп албаса эле болду эми. Муку алган экен. Айда! Муку 4-чү катардагы Көкчө менен. Азамат ат чарчай элек, ойноса болот. Ий Алла. Каракулжа улак 4-чү номер. Ана! Муку. Айда улакты. Азамат. Ай Азамат. Аракет кылып атат. 3 эсебинде билесиңер, оюндун кызыгы жүрүп 15. Зашта караш керек. 3 эсебинде оюнду көрүп атасыңар. Бул жакта 1000 сомдор Айбек мырзанын 1000 сому. Акчаны айтып турбаса балдар оңой менен ойнобой коюшу да мүмкүн да. Кайракчы дагы эмне болуп токтоп калды? Кудай. Көк ат токтоп. Эрки гана карабай калбайбы. Азамат! Муку! Такымдан чыгарган экен аны. Акырын. Токтогула. Акыры жыкты көк атты. Тебелеп атышып. Азамат Кара Суу командасы мыкты коргоону көрсөтүп жатышат. Азамат. Ордуңарга баргыла, ой, запаснойлор, оюнчулар, ордуңар өйдө көчпөй. Боковой айда. Артка айда, ордуна, өйдө жакка айда. Чаныш алайын деди эле. Мүмкүнчүлүк болбоду. Эсеп сандары 2-3 эсебинде Кара-Суунун пайдасына. Финалдык беттеш, үчүнчү орунга болуп жаткан кыл чайнашуу, Кара-Суу жана Кара-Кулжа. 16, 17-минуттага кеттик. 16-минутадан 17ге кеттик. Молодец, көтөр! Ай, көрдүңөрбү, балдар? Тапканымызда. Убакыт өткөрүлүш. Урматтуу көрөрмандар, мына биздин оюнубуздун 17-минутасына кеттик. Бүтүп атат 17. Жетер, тез өткүлө. 17-минута. Кара-Кулжа. 18-минутта. Кетти, 18-минутта. Жекеме жеке. 3-2 эсебинде мына кызыктуу караңачы, мынау пейилиңерге жараша аба ырайын көрдүңөрбү? Кудай Таала мондай жаратылышта ажайып Төлөкөн айылында эң кооз ат майданында улак өткөрүп атабыз. Бишкекте күн жаап атат. Чолпон Атада шамал болуп атат деп атат. Ушул жактара калып калды деп атат. Эч нерсе эмес, дагы 2 минут бар. Азыр толкун менен акырын Бекназар. Мойнуна кучактабай. Урматтуу көрөрмандар, биздин азыр күлүктөрдү дайындагыла. Ат чабыш федерациясы Талгат мырза күлүктөрдү дайындап тургула. Мындан кийин бизде кунан чабыш, жорго, аламан байге. 3 оюнубуз бар. Айда! Финалдык оюнга чейин дагы ат оюндарын көрөбүз. Азыр мындай сактай көр. Казанында Бекназар. О, Бекназар, биякта 1000 сом бар Айбек мырзанын. 1000 сомго калып калат. Жөөдө менде калган турат. 1000 сомго улак түшпөсө кале аласыз. Да, айдады. 19-минутта 1,5 минут убакыт калды, балдар. Ортодогу калыстар этият болгула, балдарыбыз жаракат алып калбасын, 1,5 минут. Албетте, бул жерде жеңил деп атат эки команда. Мен айттым кечээ, төрт күчтүү команда баары бирдей экен да. Мына 3-2 кечээ мына булит аркылуу жеңилди бул Кара-Суу. Ал жеңилген жок. Ал эме лотерея болуп калды да. Чабып кой, ана улак дүздүрөп билбейби. Болуп калдыбы? Шашпайт. Ташта, ташта эрте. Утуп аткан, анан кийин экинчи таймда Кара-Кулжа утуп кетти. Акыркы минуттага кеттик, балдар. Минута! Акыркы минутта. Секундалар кетип атат. Секундалар. Пешенеге жазган экен деп төрттөн. Азамат Кара-Суу командасы да мыкты. Командаларды чакыр, финалисттерди, аттарды алып келдилер. Биз Өзгөндөн эки командасы келдилер, парад кылып коелук. Ачылыш, салтанаттуу ачылышыбыз бар да. Асанттан качып коет. Акыркы 10 секунд. Болбой калды. Бүттү. 3-2 эсебинде Кара-Суу жеңди. Кара-Суу жеңишке жетти. Бүттү. Айгереле кол чаап коелук. Кара-Суу менен Кара-Кулжанын ортосундагы эң кызыктуу. Айбек.